күкік балапандарын бақпастан башқа ояға таштап кетеді емес пе? Арабызда да күкік енелер жоқ емес. Андай қарусыз қалған балдар атайын балдар үйлерінде ата-енесінің мейірімін көрбей тәрбияланышады емес пе? Балдар үйіне барып көрсеңіз керек. Мен де бір рет көріп, алардың қаректерінде көшкен үміт, дегеле үмітсіздікті байқағам. Ошондо көпке қиналып, мезгіл жетіп балдар үйінен шыққаннан кейін алар қайда барады? Эмне деген тұрмышты өткөрөт деген суроо мени түйшөлтпөй койгон жок. Адатта катардагы үй бүлөнүн баласы мектепти аяктап, турмуш жолуна аттанганда эртеңин элестете алат. Кеңеш берчү атене, бир тууган же жакын деген бар эмеспи? Алардын кеп кеңеши менен окуган окуп, иштегени иштеп дегендей, ал эми багар көрөрү жок. Кеп кеңешин бере турган жакыны жок. 18ге толгон балдар үйүнөн чыккан балдар кайда барат? Аларга ким акыл айтат да, ким жөлөк таяк болот? Бул суроолорубузга жооп издей, Баян Антоновка айылындагы 110 баланы тарбиялап жаткан балдар үйүнө бардык. 110 баланын ошо азыр эркек балдар кичине көбүрөөк болуп атат. 63 эркек бала, 47 кыз бала. Ошолордун ичинен бүгүнкү күндө 27 ошо толук жетим балдар. Калган балдар болсо ошо баягы же ата-энеси өлүп калган. Бирөө өлүп калат да, атасы өлгөн, энеси өлгөн, же болбосо кесилип кеткендер. Биякты буюрса 9 классты бүткөндөн кийин ошо балдар каалаган кесибине тандап кете алышат. Ошо кесипке тандай турганды биз өзүбүз ага чейин мына быйыл 8-9 класстын балдарын кесип тандатып үйрөтүп окута беребиз. Анан быйыл дагы буюрса мына бир 8 балабыз бүтөт. Ошо 8 бала тең кесип алып чыгышат да. Эми буюрса мындайды уланта беребиз дагы. Баягы балдар биякты бүткөндөн кийин ушу бирженге барып окуйбу, иштейби? Ошондон кийин мисалы баягы өзүнө бир тыйын, баягы чөнтөгүнө тыйын таап алат дейм да, анткени любой жерге барып бир кирип бир 2 саатка парикмахер болуп иштесе, же болбосо бир 2-3 саатка барып бир жерге тигүүчү болсо, жок дегенде бир жерге барып поварга барып поварына жардам береби же эмне кылат, баягы өзүнө бир жок дегенде 100 сом таап алат деген ойдо болобуз да. Мисалы былтыр ушу 8 балабыз эмени техникумга кетти да, техникумга окуганга. Ошо тапшыргандан кийин биз аяктан справка алабыз, ушу бала ошонго келип тапшырды деп. Андан кийин биздин эмебиз болбой калат да, баягы камкордугубуз болбой калат. Бирок эми баягы адам катары биз 9 жыл бизде болот да ошо бала, биздин өзүбүздүн баладай болуп калат. 9 жыл чогуу жашайбыз да эмне ошонго. Анан баягы сурап турабыз, кандай эмне, ким каршы, ким кары. Ошо балдар деле бүтүп кеткенден кийин кетип калышпайт, келишет баары, кайтачы. Сентябрь, октябрь, ноябрь ошондой эле болушат башты. Баягы күнүгө болбосо дагы күн ал сайын келишип баягы көнбөй атышып анан көнүшөт да. Биякта болсо как үй катары келсе эмнең жетпей атат, тамагың барбы, кийимиң барбы дегендей сурап турабыз да. Мына биздин бир эле кызыбызды айтып койсок, азыр ушу өзү ошондон бүткөн, андан кийин барып Арабаевдагы иностранный эмени бүттү, институтту. Бир иностранный фирмада иштеп жүрдү. Азыр болсо мына АУЦ-та 2-нчи курста окуп атат, иштеп атат. Эми кошумча ой менен мына түшкө чейин балдар окуйт, түштөн кийин бизде ар кандай кружоктор иштейт. Эми башка кружокторду коюп мына спортивный кружокторду айтсак, могу жерде дипломдордун баары ошо, могу жерде медалдардын баары ошо биздин ошо балдардын, кыздардын жетишкендери. Мисалы жакында эле биздин бир кызыбыз тэквондо боюнча Казакстанга барып келди, 3-чү орунду алып келди да. Мына бул акыркы эле жетишкендигибизде деп болот. Адамдардын дээрлик таяк жеген жери унутулса да, тамак жеген жери унутулбайт эмеспи? Балдар үйүнөн тарбияланып чыккандардын көбү тез тез келип көрүшүп турушат экен. 29 жаштагы бул жигит өзүн тарбияланган агай менен жүз көрүшкөнү келген экен. После училища я сильно задумался о том, где мне жить. Поэтому я пошел к дядьке. Я с ним поругался и ушел от него. Вот. А потом у меня выхода не было. Мне надо было где-то жить. Я пошел к нему жить. 2 года. Ну там, конечно, это упреки пожизненно, ругань там. Он хоть и пил, я тоже с ним на пару. Ну вот, и вынужден был жить у него. А потом дальше сам уже пошел. Я ему говорил. Говорю, надо помимо водоканала еще где-то работать, деньги зарабатывать, трудиться. Ну, цель была, конечно, дом, жилье найти, чтобы жить где-то. Потому что проблема всех выпускников – это негде жить.
это любого, кто выпустился из детского дома, такая проблема. Если родителей нет, то есть ты круглый сирота, кем я являюсь? У меня ни отца, ни матери. На данный момент я как командировочный, у меня нет. Я в Кызылкия только вчера приехал, я там работал. А, вы там работаете? Да, а так я живу в 5-м микрорайоне Донецкая набережная. А в Кызылкия как вы там оказались? Там по знакомству клиент здесь один есть, Манап Байке. И он своих знакомых дал, говорит, вот я у него сделал теплый пол. Вот, к нему каждый год, ну вот кыргызские праздники вот эти есть. Свадьба, той, мой, там и так далее. К нему приезжают там зимой друзья или еще кто-нибудь. Посмотрим, о, хорошо, джакши, давай нам этого мастера. И он дает телефоны им, и они меня зовут, да. Ал эми өзүн Айсалкын деп тааныштырган кийинки маектешим дал ушул балдар үйүндө тарбияланып жаткан сиңдисине келгенин айтты. Я училась в детском доме с 5 до 9 класса. Я после детского дома поступила в колледж имени Арабаева. Вот. Я там сейчас учусь во втором курсе и хотела бы закончить отучиться до 4 курса. И я надеюсь, хотела бы вообще поехать в другую страну. Там проработать где-то 3-4 года там няней. Я так думаю, и за это время, я думаю, выучила бы английский язык, ну, имеется в виду разговорный, где хорошо. И хотела бы потом помогать своим сестренкам тоже. Ну, сейчас я в данное время живу у одних людей хороших, вот, я там буду 3 года жить, и нас там девчонок, как бы, много, можно сказать. Тоже с детского дома. Нас, в общем, где-то 7 девочек. И мне очень там нравится. Бирөө атасынан ажырса, экинчиси энесинен айрылып, дал ушул балдар үйүнүн карамагын өткөн. Алар үчүн жылуу тамак, жатакана, сабак алуудан тышкары тигүүчүлүк, кол өнөрчүлүк, аш болчулук жана чач тарыч кесиптерин өздөштүрүү мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. Бул жерде ушул өзүбүздүн балдарыбыз, кыздарыбыз мына эмгектенет. Мына мунун баары өзүбүздүн колдон чыккандар. Анан жакында мындай болду да. Мы живем, если мы без КМШ-да жасайбыз деген эме болуп чыкты, өттү. Балдардын сүрөт жана кол өнөрчүлүк боюнча эл аралык сынак көргөзмөсү. Бизде ошо көргөзмөдө сынак көргөнбүз. Мына бул эме Анянын иши мындай жакшы альбомго кирип калды да. Азыр могу халаттарда мына кыздардын өздөрү тигип аткан халаттар. Кыздарыбыз өздөрү тигип атышат. А бүткөндөн кийин мына мындай кылып өздөрү тигип кийишет да. Могу машинкалардын баары жаңы. Булар өздөрү гана үйрөнгөндөр. Ошол эле өздөрү үйрөнүшөт, өздөрү тийишет. Жасасат да. Биринчи жазаганы бар, жана башка нерселер бар шу. Биз барган учурда үмүттүү тигилген жаш балдар сабакта экен. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мугалимдердин уруксаты менен аларга бир топ суроолор менен кайрылып көрдүк. Жакка, эми апам Рашида болгон, эми Тажон колунда болчумун. Анан аналарым кылмак ашып кеткен болчумун. Анан алар эмне таштап койгон, айылга жиберинди. Апасы батырбай койгон, ошо абамдын апасы. Анан тенентине келген. Анан тайнам алып келип ушул жака келечеги жакшы болсун деп ошол жака жиберген. Ушул жака. Канча жыл болду бул жерде? Бул жер ушул 4-5 ай болду калды. А бул жакты күткөндөн кайка барам деп ойлойсуңбу? Билбейм, эмнеге барам деп ойлогом Суворскийге. Анан Суворскийди өткөндө апамдын жанына Россияга барам дейм. А сен азыр аларга эмне айтмакчысың ата энеңе туугандарыңа эмне дейт элең? Апам айтмакчы бул жерден алып кетиңизчи деп. А сенен башка дагы инин же апаң эжең барбы? Ооба. Угай атамдын эмесин эмеден 4 баласы бар. Эме күйөөсү батырбай койгон. Батыр? Мен былтыр келдим бияка. 2 ай болду келгеним. Биякта жакшы жагат мага. А буга чейин каякта окудуң эле? Петровкада гимназияда окудум. Ата энем кетип калды.
Билбейм. Мен таштап кетті. Анан эжекелер бияка алып келді. Мектептен. Ошон үчүн бияқта жүрөм. Ну, моя мама умерла, и нас сюда отправила ее подруга. Отправила, потом нас сейчас начали забирать, ну, меня забирают сейчас новые родители, приемные родители. И недавно они меня возили к сестренке, я видела, посещала сестренку. Ну, вот хотят тоже ее забирать, чтобы она сюда тоже приехала, хотят ее сюда привезти. Ну, я хочу быть пластическим хирургом, вот, потом забрать сестренок своих, чтобы вместе были. Төртінші класының оқушысы Нұрбек. Емне сурет тартутасаңыз? Толар тартутасаңыз? Толар. Емне үшін толар тартутасаңыз? Қырғызстан сөзінде. Ола. Анан? Төртінші класы. Қандай оқушысың мектепте? Жақсы эле. Қанша мен? Төрт. Кечинде эмне кыласыңар? Бул окуу бүткөндө эмне иш кыласыңар? Кечиндеби? Биз мультик көрөбүз, анан полник жейбиз и жатабыз. Бул жака кантип келип калдың сен? Менби? Жакта неме апам тенелерим оорутпайбы? Ошон үчүн мага бияка. Аларды сагынасыңбы? Ооба, сагынам. Мен сизди катуу сагындым, үйгө алып барыңызчы деп. Бага албаса балалуу болбой эле койбойбу? Ушул көйгөйлүү суроону узатып шаар тургундарынын да ой пикирин угуп көрдүк. Атым Замир. Балдарды багалбаганы эмне үчүн төрөт деген сөзгө жооп берейинби? Багалбагандан кийин төрөгөндөр эмес, ошо күйөөсү менен жашап кетишти. Жашалбай туруп ал эркектер кургандар күйүп отурасың, көргөн эрге тийип кетип жүрөт кыз киши. Ошону бакканга, чогуу жашаганга кыз киши, ал киши чыдабайт ошого. Илгери Курманжан датка тиги чоң энелерибиз баары жогу жашаган, баккан. Ошону багып жашаса болобу дагы бизде жаштар? Чыдабайт. Көңүлү жука. Даже мен айтып берем, бириси болсо күйөөсүн алдап туруп телефондон сүйлөсө, бириси болсо агенти менен сүйлөшөт дагы. Агенти менен башка жигиттер менен сүйлөшөт. Күйөөсүнө келтирип айтат. Мен үй тазамын дейт. Агентти күйөөсү текшертип кармайт. Ошону күндөр өтүп атат дажычы. Ошону биз кыргыздын элдери туруп баары жогун билсе, ата энелер ошо бала чакасына урматтуу бар да. Кой менен балам кыйналбасын, кызым кыйналбасын деп баласыз жакасын багып атат ата эне. Ошону бакпастан тиги ата энесине берип коюп туруп сойкулукка кетип жатасыз, бүт бар жогу. Элмира. Ата эне болгондо экөө тең багыш керек. Анан кечкиле аялдарды күнөөлөп, мисалы эркектер деле бар күнөө. Иштеби, азыр көпчүлүгү иштеби, ичип, анан аял киши жеңилирээк болот, ой басып жана багалбай таштап. Эми кыздар да бар күнө, алдарын каршат, сени минтеп тиңтеп жыргатам деп коюп канча кыздарыбыз эме болду. Ошон үчүн эркектер дагы кичине ойлонуп иш кылыш керек. Канча балдарыбыз детдомдо телевизордон көрүп атабыз, жүрөгүн кейит. Канча балдарыбыз ыйнатасыз калды. Фарида, жеңил ойлук болуп жок, эми мисалы үчүн түшүнүп туруп эле неме кылыш керек да. Ооба, жакшы ой менен тийгенден кийин жакшынакай болуп эле төрөп, анан бакканга немеси жетип, анан эле неме кылса болот. Бирок эми кээ бир жаштар туура ооба туура эмес, эки агы тең ойлобойт да. Кээ бир эркек балдар, кээ бирлери түшүнбөйт, кыздар түшүнбөйт, бирин бири түшүнө албай эле анан ушундай болуп калат баягы. Роза, бул ар бир адамдын эле өзү турмуш тиричилигине карап мындай төрөт болуш керек. Азыркы учурда ошол экономикабыздын мындай төмөндөп жаткан учурда дагы ошол өздөрүнүн балдарын багалбай мындай көчөлөргө чыдап кетип аткан учурлар деле кездешип атат да. Атым Расулкан, фамилиям Абдрахманова. Эми эмне үчүн төрөп, эмне үчүн таштап кетет деген себеби азыр турмуш тиричиликке байланыштуу болуп атат деп ойлойм мен үчүн. Себеп дегенде бирөөлөр алам тигүү деп сүйлөшөт дагы, андан кийин жеңил ойлуулуктун эмесине берилип кетет дагы, анан ошо менен бойно болуп калат. А тигиси албай коет, өзүнүн мүмкүнчүлүгү келбей калганда ала албай калышы да мүмкүн. Анан ошону менен ал төрөбөшкө айла жок дейчине болуп калгандан кийин аны баг албай
анан айла жоктон таштайт да. Ким эле баласын өзүнүн денесинен чыккан баласын таштап коёй эмне? Аргастан, ошо аргас болот таштаган. Нуризам. Балдар да азыр болсо мындай болуп атат да, Кыргызстанда балдар буга себеп жумуш жоктугунан да себеп балдарын өзөр көп эле бага албай таштап кетип атышат. Жана мындай кандайсем көп нерсени ойлонбой кылып атышат көп эле кыргыз кыздары. Башка өлкөнү туурап башка өлкө бир кыргыздардын менталитети мындай жатпайт да негизи эле. Ошон үчүн көп жакшылап ойлонушса, жана ата эненин тилин угуп ошо бардык нерселердин оюн ойлонуп деген ушундай кылса жакшы болот. Менин атым Рыскүл Рыскова. Энди дүйнөгө адам алып келгенге бар кой конат да. Сондай жакшы аракет менен жок. Эне де күнөлүү болсо эки жактан бирдей болот да, бирок энди аракет эки жактан бирдей болуу керек да. Ошондой эле Билим берүү министрлигине кайрылып көрдүк. С начала 2012 года Министерство образования и наук Кыргызской Республики совместно с общественным фондом Институт детства при поддержке международной организации начало осуществление пилотного проекта «Паспорт к успеху». В рамках данного проекта включены 10 учреждений системы образования, куда вошли и школы-интернаты для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. В рамках данной программы будет изучаться приобретение жизненных навыков, как планировать и тратить свой бюджет, вопросы трудоустройства, написание заявлений и обращений. После окончания интернатных учреждений выпускники, более половины выпускников поступают в среднепрофессиональные учебные заведения, также поступают в высшие учебные заведения, и где-то около 30% детей трудоустраивается. Мына урматтуу замандаш, коомго сиң албай минтип кыйын күнгө туш болгон балдардын көбөйүшүн каалабасак да, көнүмүш адатка айланып барат. Андыктан ар бир адам балалуу болоордун алдында терең ойлонушса, келечегибиз болгон жеткинчектердин туулбай туна чөксөнбү деген оруш күрүгү кайсыл ата эне үчүн жагымдуу болсун. Балдар биздин келечегибиз, бул балдардын келечеги дагы да болсо алдыда.